Алтынчы жуп Аман Жабаев жана Нурсултан Малдыбаев. Аман Таластан, Каракол деген айылынан, эгиз акындардын бири. Амандын бир тууган жубу айтышта чыгат. Азыр болсо Нарындын Дөбөлүү деген айылдан жакында Казакстанда дагы бир айтышта үчүнчү орунду багындырган Нурсултан Малдыбаевди ортого, сахнага чакырабыз. Аман Жабаев, Нурсултан Малдыбаев, сахнага келип бериңиздер. Сиздер болсо, эли журт, сүрөп туруңуздар, алгап туруңуздар, агайлап туруңуздар, мындай үн салып туруңуздар, музыкадан жакшыраак коюп бериңиздер. Аман Жабаев, Нурсултан Малдыбаев, алтынчы жуп. Ой, бул сахна жакшы турбайбы, калкым? Мындайды такыр көрбөдүк. Бирок жаңы чаң айтыш стилдеп, жан дүйнөгө жөнгөрүп, ырыстууң элдиге көргөндө менин ырларым кетсин жөндөлүп. Ырдашпай калып нечен күн, нукең ырмыр чөлдөдүк. 30 акын биригип, Карачың ордо бузуп төрлөдүк. Антсе да кыңылдашып нетеле, кырчылдашып кетеле, Нуке кылычтын мизи өңдөнүп. Эми кашымда турган Нурсултан, калаага келген бир султан. Эйде. Бул дагы Нарын деген жерденсиң, нарыкты билген элденсиң. Кара сөздөн ок аткан кандайсың, Нуке мергенчим? Мактаса агайынисин, Малдыбаев эрденсин, Малдыбаев шерденсин. Анткени бул айтып жаткан себебим, кыргыздын коргоп намызын. Сен кече казакка барып келгенсиң. Айтыша кетип анда сен Аспанбекти жеңгенсиң. Бирок жаштардан жалгыз акын деп, казакты жеңген баатыр деп. Канаке, башта сөзүңдү, сени кашыңда толгон эл көрсүн. Айтышка келип мен бүгүн даң агабызды беттесем. Эмнеге бардым казакка, бул байке бизге жетпесем? Намысты коргоп, ал ырас, мен казакты дагы тепсесем. Бирок кыргыз менен айтышсам, мен сыйлашайын деп кетем. Аспанбекти жеңди дейт да, мен аны да кайраң эстесем. Асманды жеңген Нурсултанга бул Аман акын, эй, кетпекен. Бисмилля, сөздү баштайын да мен, биринчи ырды төгөрдү. Алла деп ырды баштаймын мен, алкынып алга жөнөрдү. Курултай болуп деген карачы, минтип төкмөгө түздү өбөлгө. Барсыңбы, менин кыргызым да, баш ийбес башчы төбөлгө? Бар болсун улуу кыргызым, минтип баш ийип келген, эй, өнөр. Өчкөн жанып өлгөнүм тирилгендей, бактылуу акын барбың, эй, бүгүн мендей? Карасам маңдайыма агам келди, кайырмакка жакшы балык илингендей. Улчуңун бошотуп жиберейин, бука келип булакты шимиргендей. Алсыратып кетейин агабызды, апакем жибек жипти ийиргендей. Ал бирок айтышамын өзүң менен, табылбас байеке бай иниң мендей. Татыктуу айтыш кылып кетеличе, тарыхтын тактасына илингендей, ай, эй, эй. Көрдүңөр, калкым, көрдүңөр, маңдайда Нур Султанды. Ой, иниси келип ушундай агасындагы муштарбы? Карачы, көргөн калайык Нурсултанга суктанды. Анан казакты жеңген акын деп койсом, барбалаңдап кетипсиң. Көрсөттүң сен да чуркарды. Анан Аспанбек менен айтышып, алардын мактанчагы сага жукканды келди. Нуке, сага айтарым, чиренсиң көпөс бышыгың, бирок чия албайт тагдыр сызыгын. Эй, бале. Байлыгың болсо бооруңда, бирок баардыгы Алла колунда, бассаң да өлкө Мысырын. Анан кече сен Казакстанга барганда Казалдын айттың кызыгын. Аспанбек Кенендин ысымын бер десе, атын бер десе, керүүгө тартып кысымын. Анда сен ала элек аялдан төрөлө элек балаңа жүрсүндүн бердиң ысымын. Ашуулардын бийиги Долон десең болбойбу? Асылдардын тунугу Жолон десең болбойбу? Анан буурадан соккон ызгарды бул бороон десең болбойбу? Анан жүрсүң коем дебей балаңды, эң жок дегенде Садык Шер коем десең болбойбу? Болбосо маани берсең дурустай, мына маңдайга жүздү буруп жай, агаларың калыста ак пейил салып жарышсаң асмандан аппак булуттай. Амантай агам олтурат, бир балалуу болсоң сен, атын Амантай койчу тырышпай. Дагы бир тапкан балаңдын аты болсун Ырыспай. Болбосо Саламат эжем олтурат, сан эсепсиз толкунат, да бир кыздуу болсоң эгердин атын Саламат койчу унутпай. Болбосо 40 чактың ат карыс болосуң, кыдырсаң жармын дүйнөнүн. Эй, баракелде. Барган жерге ат койбой баамдап карап сүйлөгүн. Анан кың эткен жерден ат койсоң кыйналып калат үйдөгүң, анан кыйналып калар сүйгөнүң. Би база бул дагы чоң айтыш го, бериден да байгең алып гүлдөгүн. Анан кулагына бакырып, кудайлап азан чакырып, дагы бир балаңдын атын Курултай коюп жүрбөгөн. Айтышып турсам амакем да, акынсың бүгүн, чеченсиң. Өгүлүп ырдап олтурсаң сен, бийиктикке жетесиң. Казакка барып мактады деп, мага жинденип калган экенсиң. Асылым агам, жинденбесем балсың жана шекерсиң. Казакты мактап мактап жеңдим го, сен ал жагын жакшы сезерсиң. Бирок сен дагы алыстарды мактадың, байке, мактабасаң бекерсиң. Үч калысты мактаган сен делең арзыматырчың эй экенсиң. Айланайын агайын, силер дем берсеңер тепселбейм. Балаңдын атын кыргыз кой дейсиң, мен сендей болуп жектенбейм. Буйруса бирден коебуз, мен койбоймун байке деп келбейм. Алкынып турса байкемди мен алдартын кантип текшербейм. Мейли биринчи балаңды жүрсүн деп коеюн да, казакты кантип эскербейм. Бирок кийинкисин коеюн, анткени мен бир бала менен эй чектелбейм. Бук болбой арман ташыбайт да, булутсуз асман жашыбайт. Айкыра бербе жөнү жок байкең, арзандын тузу татыбайт. Кургаган курут сасыбайт, анан кургаган болсоң эй ачыгай. Кашыма келген кезде Аман ага Айтарда сөздү тактайлың, эй, анчалык нуке шашпайлы. Эйди. Арзымат акын деп койдуң, аның маган ак кайгы. Эй. Карачы, кечээ элең, эми кем бар эле, катарыбыз ушундай алптардан суюлуп бара жатпайбы. Анан арзымат акын дей көрбө, мындай агаларды тирүүсүндө даңктайлы. Эй, баракелде. Демиң эл дагы чабат колдорундан акындар келип какшаса. Эйде. Элим кантип мунарам, элим деп кантип кубанам, эт жүрөк эл деп какпаса. Эми кагылайын, Мукебай, мен дагы ырдап кетейин, тияк доолбаска шашпаса. Анан Нурсултан, сен даң акынсың, бул дагы жолун тактаса. Анан мен сага ушунча келгенден кийин акылым сенден ашпасаң, айталам кантип ак бата. Бери кара, Нурсултан, сага мен берейин чын ак батаң. Муке, чечинген кыздан алыс бол, чеберлерге багыт бол, чечендерге намыс бол. Анан бечелдерге салып жол, бектерге салар салык бол. Бечелдерге карып бол, анан келе болочокко анык бол, калык атам сыяктуу келечекке тарых бол. Анан эй, ар кимге карыз болбостон, Мукебай ата журтка карыз бол. Кыска акыркы бар. Мен дагы болоюнчу тирөө сага, артпаңыз, Аман байке, күнөөм ага. Байкасам, татыктуу ырдап жаткан бул агам Талас жака күйөө бала. Эсен деген эгиз акын дагы бар го, болоюн экөөңөргө тирөө гана. А бул айтыш казак менен кыргызда бар, башка да бар деп айттыбы бирөө сага? Эгебиз энчилеп буйруп берген эгиз элден эгиз акын бирөө гана. Ей, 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 ей. Ар дайым аман болгун, Аман ага. Мен бүгүн туш болгондой тамадага атайын айтыш болот экен деп да мен бүгүн келип калдым араңа да. Жанагындай дем берип олтургула кашыңда Нурсултандай балага да. Мен сизге ийгилик каалап кетем, сиз дагы бата бердиң мага гана. Ак кызды жар кылгандай кара бала, жакшы неге жуп болгон жаман агаңа. Ей, ей, ей. Ие, баракелде. Аман Жабаев, Нурсултан Малдыбаев жакшы айтыш болду. Кол чаап, кол чаап коштоп туралы акындарыбызды. Аман Жабаев менен Нурсултан Малдыбаевдин айтышында көпчүлүк добуш менен калыстар тобунан Аман Жабаев кийинки этапка өттү. Аман Жабаевди куттуктап койсок болот. Кийинки айтыштын алдында мен дагы бир жолу назарыңыздарды мына ушул ортодогу сахнага буралы. Алтындай болгон биздин көрүүчүлөрүбүз, бул жактагы сахнадагы, ютубтагы көрүүчүлөрүбүз, сиздер үчүн азыр кайрадан ордо сахна. Буюрса, 4-чү альбомун чыгарган турат. 22 жылдан бери эмгектенип келе жатат. Буга чейин 3 альбомун мына дүйнө жүзү угуп келди эле. 4-чүсү мына толукшуп, мына даяр болгону калган экен. Ошонун катарында фольк, джаз тармагында дагы көптөгөн музыкалдык дүйнө жүзүнүн музыкаларын, өнөрүн чогултуп, сиздерге назарыңыздарга сунган турат. Көңүлүңүздөр сахнада болсун. Ордо сахна. Тоолор чыгармасы менен. Ала тоолуктар барсыңарбы? Тоолор дейт. Ордо сахна.